Жарыя, жарыя, жарыя! Урматтуу көк бөрү сүйүүчүлөрү, кадырлуу калайык, калың журт! 9-10-октябрь күндөрү Талас облусунун 80 жылдык мааракесине арналган Кыргыз Республикасынын президентинин Талас облусундагы ыйгарым өкүлчүлүгүнүн демилгеси менен эрендердин эр оюну, көк бөрү боюнча республикалык мелдеш өтөөрүн маалымдайбыз. Мелдеште жети дубандан мыкты делген 12 команда күч сынашат. Баш байге — автоунаа, ал эми экинчи орун 300 000 сом, үчүнчү орун 200 000 сом, төртүнчү орун 150 000 сом, калган сегиз командага 70 000 сомдон акчалай сыйлыктар ыйгарылат. Жалпы байге фонду 1,5 миллион сом. Оюн Талас облустук Ырайкан Алканов атындагы ат майданда өтөт. Мелдешке катышуучу командалар үчүн 8-октябрь кечки саат 8де чучугулак кармалат. Бабалар мурас калтырган улуттук көк бөрү оюнуна келип, бүйүр кызыткан беттешке күбө болуп кетиңиздер. Башталышы 9-октябрь саат 10:00дө. Кирүү акысыз. Кош келиңиздер!